Президент Жапаров курултайдан кийин кабар агенттигине маалымат берди. Эмне дейт? Кылмыштуу топ Портерге элди жүктөп келүүнү көздөгөн. Эл эмне, мал беле деп, бир эмес, эки жолу элге жар салды. Бул жалган, толук жоопкерчилик менен айтам. Президенттин айтканы жалган. Анткени комитеттин жыйынында мен айткан. Митинг бул оюнчук эмес, туугандар. 15 миң киши чыгарабыз деп, 200 кишини Портердин артынан салып келгендерди көргөнбүз деп, Өмүрбек Бабановду мисалга келтирген. Менин ал айтканым менин телефонума жазылган. Үйүмө тинтүү келгенде ал телефонум табылбай калган. Мен ал записти сотто чыгарам, ачыктайм. Ошондо президент Жапаров элге жалган, туура эмес айтканы үчүн уят болот. Ал эми президентке жалган маалыматты жеткирген тергөө, урматтуу төрага кылуучу, шылдың болот.